Садақалардың ең абзели, ең мықтысы қайсы деді әлі? Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Садақатун фи Рамадан", Рамазан айындағы садақа деді. Башқа айлардағы садақа деді, өзінің соғы бар, деңгелі бар. Бірақ Рамазан айдағы садақаға жетпейді. Рамазан айдағы садақа ең абзел садақа. Ошон үчүн ким садақа кылам десе, ким кайрымдуулук кылам десе, ким жакшы иштерди кылам десе, Рамазан айда кылсын да. Алымдар ушуга чейин айткан, кимде ким жакшы ишти Рамазан айда ниет кылса, Алла Таалам Рамазандын берекесинен ошол ишин сөз ишке ашырат деген. Ошон үчүн иншалла бардык жакшы ниеттерди, пайдалуу иштерди, өзүбүзгө, элибизге пайдалуу иштерди Рамазан айда ниет кылыш керек экен. Не кылыш керек экен? Азыр план деп коет го, проект деп коет го. Баарына кем Рамазан айда. Кудай кааласа иншалла Рамазан айда башталган жакшы иш аягына сөз чыгат. Рамазан айдагы башталган жакшы иштердин аягы сөзсүз жакшылыгы менен бүтөт.